Ассалому алейкум, урматтуу Ош кабардын көрүүчүлөрү, кадырлуу биздин катталуучулар, амансыздарбы? Бүгүн 2020-жылдын 13 ноябры, биз Баткен областынын Кадамжай районунун Халмион мал базарында турабыз. Бүгүнкү Халмион мал базарында баалар кандай болот, биздин канал менен чогуу көрүңүздөр, акырына чейин көрөбүз. Каттала элек болсоңуздар, биздин каналга катталып коюңуздар. Бүгүнкү жума күнүңүздөрдү Аллахым берекелүү кылсын. Биз чыгарылышыбызды баштайбыз. Ушул калта тай баа болуп жатат, беш кашка экен. Баа канча сом берип жатышат, ушул тай тууралуу дагы маалымат беребиз. Азыр учурда базар 55 000 сом баа берип жатыптыр. 55 000 учурда баа берди базар. Чабылып ат тууралуу маалымат берсек, тору кашка жаңасы экен, баасыны 160 000 сом кеми бар деди. Бою 1,65тин тегерегинде туруп чыгып калат, туяктары таза экен. Баасы 160 000 сом кеми бар. Ушул атка кызыккандар болсо, 0771 менен 322 582 номерине кайрылсаңыздар болот экен. 8 жашар ат баа болуп жатат бул жерде. Учурда 60 000 сом баа берип жатышат ушул атка. Универсал ат экен. Универсал ат издеп жаткан болсоңуздар, номерин дагы калтыра кетебиз, телефон номерини. Баасыны 80 000 сом деди ээси. 0777 менен 74 78 90 номерине кайрылсаңыздар болот. Мына 100 000 сомго чейинки ат тарт дегендерге. Туяктары таза экен. Мына эркек кара кулундар экен. Экөө биринчи турган карага, оң жактагы карага 26 000 сом баа берип жатышат азыр. Ээси 35 000 сом кеми бар деди. 5-6 айлык эркек кулундар. Бул кара тайды кайрадан көрсөтө кетебиз. 50 500 болуп аткан экен, 55 деп адашып алыптырбыз биз. Кайра көрсөтө кетебиз. Азыр 50 500дү 55 000 деп түшүнүп алыптырбыз. 53 000 сом баа болуп жатыптыр. Эркек кулундар баалары 28 000 сомдон кеми бар экен булардын. Канчадан берип атат базар ушуларга? Базар сурай элек. Сурай элекпи? Эркек кичине кулундар экен. Бул беш кашка кулундун баасына 50 000 сом кеми бар деди. 6 айлык, майда 1 жашар болот экен. 50 000 сом кеми бар деди ээси. 66 000 сом берип жатышат ушулга атка, 80 000 деген. Эркек кулундар экен булар дагы. Бер кичинесине 30 000 сом кеми бар деди, чоңуну 35 000 сом кеми бар. Кичинесине 18 000 сом баа берип жатышат азыр. 20га бериң деп кардары турат кичине кулундун. Тор кулунун баасына 35 000 сом кеми бар деди мунун. Эркек экен. 27 500 сомго бербедик дейт мунун ээси. Аралаш эле тартып кете беребиз бул чыгарылышта. Ушул кочкор, козу кочкор алыныптыр 8000 сомго. Козу кочкор экен. Уштай баа болуп жатат, көктай 40 000 сом баа берип жатат базар ушуга. Ушул жерде баа болуп жатат. Ютубтан сени көп көрөм. 40 000 сом таза баа беришти. Бозуй. Мына өзүнүн торпогу? Өзүнүн торпогу. Биринчи торпогу да бул. Биринчи торпогу экен, экинчиси боз экен. Ушу экөөбү. Жумалардан nima chiqmadi, rosa biz nima qildik desak. Ушул үчүнчүсү экен, үчөөбү 95 000 сомго алыныптыр мына. Бул дагы унажын, ургач. Мына ээси 95 000 сомго алды үчөөнү. Бул кайра эле сатылабы? Сатылбайт. Энчи кылабыз, энчи. Энчи? Энчи кылабыз дейт мына ээси. Үчөө 95 000 сом болду ошондо. Ушул үй сатылыптыр, торпогун дагы көрсөтөбүз. Биринчи тумоо, биринчи тумоо экен, 77 000 сомго. Мына торпогу жаш экен. Эркек торпогу менен 77 000ге сатылыптыр. Сааны издегендерге алындыбы? Жок, бербедим 65. 65ке? 65 000 сомго бербедик дейт ушул сааны. Канча литр сүтү бар экен мунун? Бар кеч. Эки убак биригип 3 литр. Бир сааганда 3 литр. 3 литр. Бар кеч 5-6. 5-6 литр. 5-6 литр сүтү бар экен. Эркек ургачы торпогу. Мына сааныйлардын баалары бүгүнкү. Ушул үй сатылды 80 000 сомго торпогу менен сатылды. Эркек торпогу менен 80 000ге сатылды азыр. Боз тубар уйлардын бааларын билебиз. Ушуну 81 000 сомго бербептир. Экини туума экен. Өзүңүз канча дедиңиз мунун баасын? 90. Ээси 90 000 сом дептир. 81 000ге бербедик дейт. А бул боз уй экен бул дагы. Мунун баасын канча дедиңиз? 56 кылдым. 60 000 кеми бар. 56 000 сом кылды. 60 000 сом кеми бар дейт бул боз уйдун ээси. Мына боз уйлар, саан уйлар. Эгеле базар бааларын билишти улантабыз. Ушул кунажынга баа берип жатышат. Парода жакшы кунажын экен. Учурда 40 000 сом базарда баа берип жатышат. Бул баа болуп жатат. 75 000 сом баа берип жатышат. Эркек торпогу менен 75 000 сомго баа болуп жатат ошондо. Берген жок. 75 000 сомго дагы деле кызуу баа болуп жатат. Ээси бербей турат. Кошко бар. 75 000 сомго берди. Торпогу эркек экен. Герофорд породасындагы бука сурагандарга баалары саттыңызбы? Сатыла элекпи? 3, 4, 6 баш экен, а? 6 баш кириптир базарга. 1 жаштан 1,5 жашка чейинки букалар. Баалары 90 000 сомдон кеми бар деди ээси. Тандап жакканын ала бересиздер. Ушундай бакканы же союшка издеп жаткан болсоңуздар, номерин дагы калтыра кетебиз. Айта бериң номерди. 0704. 0704. 40146. 44 01 46. Түшүп бересиздер да айтылган баадан, а айтылган баалардан кеми бар экен. Чоң бука дагы, кара бука сатылыптыр. Маалымат алабыз. Канча болду? Мына 105 000 сомго учурда ушул чоң бука сатылыптыр. Мына чоң буганын бааларын сурагандарга 105 000 туппа туура сатылыптыр. Бул ала баштар сатылыптыр, наркы чоңу 67 000 сомго сатылыптыр. Бир кичинесинин баасы 60 000 сом кеми бар деп турат. Ушул бука баа болуптур. 103 000 сомго бербептир ушуну. 103 000 сом базар баа бериптир ушуну. Ушул кара бука дагы сатылыптыр, 93 500гө сатылыптыр. Бул букаларды жууна 110 000 сом деп турат. Жууна 91 000 сомго бербедик дейт. Союшка дагы жарайт экен, бакканы дагы болот. Эгерде ушундай букаларды издесеңиздер, 0773 менен 38 38 08 08 17 17 номерине кайрылсаңыздар болот. Союшка дагы, баккан дагы кете берчү букалар экен да. Мына артынан дагы тартып көрсөтөбүз. 43 500 баа берип жатышыптыр. Ээси 45 000 сом деди. Баа болуп атат мен сол жагында. Бааларды билишти улантабыз. Мына жаш, бир жашардын тегерегиндеги эркек торпоктор 43 000 сомго бербей жатабыз дейт. 50 000 сомдон кеми бар экен ушул букалардын. 43 000ге бербедик деди. Бир аз кичинерээктер экен булар. Булардын бааларынын 45 000 сомдон кеми бар деди. Мына байлачу бука сурагандарга бүгүнкү баалар ушундай. Канчага келди мына бозу? 40 000 сомго берилбептир. Булчу? 45. 45. 45 000 сомго берилбепти дейт мунун баасы. Жууна баа болуптур. 66 000 сомго бербедик дейт булардын. Өзүңөр канча деп атасыңар эми баасы? 70 000 сом кеми бар дейт. Жетип эле калып турган да. Эркек торпоктун баалары. Ушул эркек торпоктор букалар алыныптыр, жууна алыныптыр, 70 000 сомго алыныптыр. Бул эркек торпоктор алыныптыр 35 500гө. Көк эркек торпок алыныптыр 29 500. Сиздерге болушунча алынган бааларды да тартабыз. 29 500. Бакчы бука 52 000 сомго алып кетишти муну дагы. Бири ургачы, бири эркек экен, жууна 65 000 сомго беришпептир. Оң жактагысы эркек, мунусу ургач. Бул жерде баа болуп жатат. Эркек торпок 27 000 сомго сатылыптыр бул дагы. Ушу эркек торпок баа болуп аткан экен, 28 000 сом учурда баа берип жатыптыр. Ургач кичинерээк торпоктордун бааларын билебиз. Канчадан деп атасыз буларды? Кашкасы канча экен? Бир жашка толо элек. Канча? 36 530 сом. Эркек торпоктор экен, 36 500гө бербедик дейт. Мунусунучу? 36 500. 36 500. Мунусу, ушунусуну 34 000 сом базар баа бериптир. Эркек торпокту 31 500 сомго беришпептир. Мына баа болуп жатат. Эки торпок баа болуп жатат. Канча берди ошондо экөөнү? 62 000 берди. Жууна. Жууна. 31 000 сомдон 62 000 сом баа беришиптир ушуга. Мына баа болуп жатат. Ургач торпоктор экөө тең. Ууаз, мууаз. Эркек торпоктор экен, кечиресиздер. 31 000 сомдон ушулар кызуу баа болуп жатат. Берген жок эси. Ушул кунажынды 40 500 сомго бербедик дейт муну. Ургачы кунажын. Энчи бап. Ургачы кунажынын баасын 35 000 деди. Канчага келди базар? 30 000. 30 000 сомго бербептир ушу. Бул кунажындын да баасын билебиз. Жакшы кунажын экен. Канча деп атасыз муну? Баасы канча деп атасыз? 52. Канчага бербедиңиз? 43кө. 50 000 сом деп жатышыптыр. 43кө бербедик дейт. Мына энчи бап кунажындардын бүгүнкү баалары. Сен чыгарасыңбы? Бааларды билени улантабыз. Бул ургачы кашка кунажын. Баасы канча экен мунун? 40. Канчага бербедиңер? 40ка бербедик. 40ка бербедик дейт. Өзүңөр канча деп атасыңар? 45. 45 000 сом кеми бар, 40 000 сомго бербедик дейт ушу кунажын. Кочкорлордун да бааларын билебиз. Ушу чоң кочкор 19 000 сомго учурда сатылды. Сатылганы 19 000 сомго ушу кочкор сатылыптыр. Ушул 19 000 сомдук кочкор болду. Бул кочкорлор алыныптыр, чоң кочкорлор экен булар да. Мындай куйруктуу кочкорлор 15 000 сомдон алдык дейт ээси. Кичине союшка жараган козулар экен, экөө 18 000 сомго бербедик дейт ушулар. 9 000 сомдон туура келип калат экен. Ургачы койлордун бааларын да билебиз. Бул ургачы койлорду 10 000 сомдон кеми бар деп турат. Канчадан бербедиңиз ушуларды? Канчадан бербедиңиз? 9дан. 9 000 сомдон бербедик дейт ээси. Ургачы койлор экен. Экөө 19,5га бербедиңер, э? 19 500 сомго бербептир. Чоң койлор экен ургачы. Бар, баа болуп атат. Кайсынысына бердиңиз? Бул экөөнү бербей атат 7,5га. 7,5га? 7500гө бербей атат. Ана эките улак. Улактардыбы? Жакшы баа берипсиз. Бердиңби? Алдым шофер. 7,5. Эркек ургачы булар? Серке. Серкелер экен. 7500 экөөнү. Серкелер экен. Канча кылып атат экен? Дебей. Канча эми экөө? Экөөнү 5200гө берип едим. 5200гө серкелерби? Бири серке, бири ургачы. Бири серке, бири ургачы экен. Мынау али неме? Серке мына ушул. Серке. Эчкилердин дагы бааларын билебиз. Эчкилер канчадан экен? 5,5дан. 5,5. Кичинелеричи? Тегиз 5,5дан. Тегиз 5,5дан. Канчадан берди базар? 4,5. 4000, 4,5 миң сомдон бербедик дейт ушуларды. Эчки баалары бүгүнкү. Бооз кой 10 500гө алынып тур ушул. Урматтуу көрүүчүлөр, өзүңүздөр байкап тургандай эле базар кызуу жүрүп жатат. Туман түштү. Жаан себелеп баштады. Комментарий калтырыңыздар, класс басып бөлүшүңүздөр, бизге катталыңыздар каналга, базар бааларын билип турасыздар. Сиздерди эмне көбүрөөк тартыш керек болсо комментарий жазсаңыздар, биз ошого карап тартабыз. Козулуу кой алыныптыр, 10 500 сомго алдык деди ушул козусу менен. Эркек козулар сатылыптыр. Биринчи, экинчи, үчүнчүсү. Ушу үчөө канчага кетти дедиңиз? 13 000. 13 000 сомго кетилиптир. Мына жалгыз өзү канчага кетти? Жалгыз? 4900. 4900. Мына козу баалары. Ошондо 17 900 болуп калат экен турушу. Бул козу кочкорлордун дагы бааларын билебиз. Буйрукту союшпап козу кочкорлор экен. Канча баасы? 9300гө бербедим. Кайсынысыны? Экөөнү. Экөөнү 9300дөн. 9300дөн бербедик дейт буларды, бааларын. Чоң серке 9000 сомго алыныптыр. Мына базардын сыртындабыз. Эркектер бага алыныптыр. Канча болду? 29. 29 000 сомго алып кетишти мына. Уйда калыныптыр. 70 000 сомго алыныптыр. Эркек, эркек торпогу? Эркек торпогу. Канчанын тууганы экен? 70ке алынды дейт. Ачыгы 5000 сомго алыныптыр ошол. Бул ургачы козулар алыптыр. 6500 сомдон алыныптыр ушулар. Мына чоңго 95 000 сомго алыныптыр. Эки козулар 13 500гө алыныптыр. 13 500. Козу эркек коз кочкорлор 7500дөн алыныптыр булар. Ушул бука алыныптыр 78 000 сомго мына алып кетишти. Урматтуу көрүүчүлөр, ушуну менен бүгүнкү 13-ноябрь 2020-жылдагы Калмион мал базарындагы чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Саламатта калыңыздар, биздин каналга каттала элек болсоңуздар, катталып коюңуздар.